Кылатпай, встречкадан аштан көрөтпөйсүңбү? 591 айда. Бул Талас шаарындагы Борбордук базардын аймагы. Жайдыргычтыр бул көчөлөр унага жык толуп, тыгын жаралат. Бирок өткөн жылы шаардык мэрия жолдорду оңдоп кеңейткен. Азыркы тапта жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү айдоочуларды тартипке көндүрүүнүн үстүндө иш алып барууда. Алар ар бир айдоочуга эскертип, унааларды жолдун эки тарабына гана бир катар кылып токтотууну талап кылууда. Ушул базарды тыгын болтурбоо максатында ушундай иштер жүрүп жатат. 60 километрге жетпеген таксилердин бүт бардыгын месталарын жергиликтүү бийлик мэрия тарабы биз тараптан баягы Манас көчөсүнө орундарын бөлүп берип, чтобы таксилер абдан көп болгондугуна байланыштуу могу жергиликтүү элге, базарга, соодага келген райондордон, башка райондордон конокторубуз келгенде тыгын жаралбай, автоунааларын ушу стоянкаларга койгонго удобство түзүп, ушул иштерди алып барып атабыз. Мэриянын жана жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн бул талаптарына айдоочулар каршы эмес. Алар тартипке баш ийип, талаптарды аткарууда. Мурункудай болуп базардын жанындагы жолго эки катары болуп токтоп турган унаалар жок. Себеби инспекторлор айдоочулардын артынан текшерип, көзөмөлдү күчөтүүдө. Мурдага караганда абдан жакшы болуп калды. Жолдун баары тартипке келди. Кировкага каттаганарды ылдыйкы автобекетке киргизди. Айылга каттагандарды базарда автобекет бар, ошол жерге киргизди. Жол кенен. Эмнер бардак болуп кетчү, негизичи машина катар туруп, мияктан өтө албай эле ызычуу болчу. Порядок болду да, гаилер мынакей келип турат ушундай. Карап берет. Туура эле, эми антпесе эч ким укпайт, бири-бирибизди укпай эле ушундай болуп калган, ызычуу болчу. Азыр мынакей ушу гаилердин жардамы менен бизге жеңил. Президенттин жарлыгына ылайык узак аралыкка каттаган такси кызматтары автобекеттерге жылдырылды. Эми Талас Бишкек каттамдагы унаалар шаардагы автобекеттерден гана сапар тартышат. Бийликтин бул талабын таластык айдоочулар колдойт. Болгону жүргүнчүлөр таксиге түшүү үчүн автобекеттерге келиши шарт. Мен өзүм тура эле кабыл алдым. Өзүм негизе келебиз, бу жерде ар бир өзүбүздүн черезден иштейбиз. Мисалы мен азыр чыксам, кайра эртең бир күн жатып Бишкектен чыгам. Талас областынын элдерин чакырат элем ушу автобекеттен кеткеничи, анткени өрдөн текшерет. Наркотикке киребиз, ичтиңби, ичкен жоксуңбу, давлениең кандай, ашуга айдаласыңбы, айдалбайсыңбы, анан как положено печат басат. Бул ушу эмеден чыкты, автовокзалдан чыкты, Таластын шаары депчи. Что мен таксикем бул далил да, булчу далил. Борбордук базардын айланасындагы унаалардын тыгынын азайтуу максатында Ислам Сарыгулов атындагы көчө эки тараптуу болуп иштей баштады. Жолду шаар бийлиги менен жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү айдоочулардын ыңгайы үчүн чечип берди. Эгер мындай шарттарда жол кыймылына тоскоолдук жараткан айдоочулар болсо, аларга тиешелүү чаралар көрүлөт. Нурсултан Курманбеков, Кайнар Ормонов, ЛТР, Талас облусу.